Ушул жылдын февраль айынан бери ишмердүүлүгүн жүргүзүп келген Тажимахал жеке менчик клиникасы COVID-19 илдетин дарылоого тыюу салынганына карабай илдетке чалдыккан бейтаптарды дарылап келишкен. Аны пандемия күчөп турган учурда ооруканаларда орундук жок болгону менен түшүндүрүшүүдө. Аталган оорукананын тиешелүү адистиктеги дарыгерлери да болгон эмес, алар башка дарыгерлерден 12 кеңеш алуу менен гана дарылашкан. Пандемия, пневмония башталган мезгилде государство Сузакта, буякта, Горбайсада, месте халуай калган, абсолютно октябрьскийлер дем ачылган, месте халуай калганда бизге келген адамдар. Эми адамдарды айтап чыга албайбыз. Мусулманчылык, адам жүзүсү, айтап чыга албайбыз, башка эме. Биз булар дарылаган эме Сузактагы ошо эмедеги обсервацияда жаткан врачтарыбыз, башка эмелер, ошолор менен маслихатташып, красный зонада кирген врачтар менен маселелашып ошондой кылып лечение кылганбыз да. Өз алдынча эле алардан жөн эле кеңеш алып эле сиздер дарылагансыздарбы ошондой? Дарылап, ошондой эме кылып дарылап. Аталган менчик клиникадан июнь айынан бери райондук ооруканага 10 бейтап которулган, анын жетөөсү өтө оор абалда болгон. Тилекке каршы арасынан 3 бейтаптын өмүрүн дарыгерлер сактап кала алышпаган, анткени бейтаптар протоколдо жазылган эреже менен дарыланган эмес. Бизде келгендердин айтуусу боюнча кээ бир адамдар 4-5 күн жаткан, бирок 4-5 күндүн ичинде эле 5 антибиотиктен сырткары андан да көбүрөөк алып калгандар бар да. Протокол боюнча ар бир антибиотикти баштаардын алдында папкасы алыныш керек, текшерүүлөр болуш керек, кайсыга чувствительный. И ар бир антибиотик назначение болгондон кийин 3 күн аралыгында ошону алыш керек деген сөз бар да. Ошону алып, эгерде ошондон жардам болбой атса, кийинки антибиотикке, то есть кийинки поколенияга өтүшүбүз керек да. Ал жерде алып келгендерде эч бир биринчи, экинчи поколениядагы антибиотиктер жок, жалаң эле күчтүү үчүнчү, төртүнчү, бешинчи поколениядагы антибиотиктер дагы алып жүргөндөр бар ал жерде. Анан ал ушунчалык күчтүү дарыларды алып келгенден кийин биз бул жерде андан мурунку поколениядагы дарылар уже жардам бербей калат да. Ошо жагынан кыйынчылык туудурду. Сузак райондук штабы коронавирус илдетин дарылоодо бул жеке менчик клиникага тыюу салган. Буга чейин санэпид көзөмөлдөөчүлөр 4 жолу эскертүү беришкен, айып пул да салынган. Бул иш райондук штабтын чечими менен прокуратурага өткөрүлүп берилген. Полот Каримкулов дегендин жеке больницасы болуп атат. Анан эми баягы биз райондук прокуратурага действительно бердик. Райондук прокуратура ишти экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматына 7 декабрда өткөргөн. Бирок бул аталган кызматтын багытына кирбегендиктен ал райондук ички иштер бөлүмүнө жөнөтүлдү. Ошол эле учурда өзгөчө кырдаал мезгилинде кабыл алынган чектөөлөргө көзөмөл кылбаганы үчүн прокуратура тарабынан райондук администрацияга да сунуш берилди. РППГА эми муну дагы апарып түшүшөт дагы эменин кылмыш жаза кодексинин 280-нчи статьясы бар же ошону менен эгер проступок деп эсептей турган болсо муну барганда эми тергөөчүлөр өздөрү карап көрүшөт да эгер проступок деп кыла турган болсо 127 прим 1 статья менен каттап көрүшөт анан тергеп көрүшөт тергөөнүн жыйынтыгы менен кайсы кылмыштын же проступоктун эмеси аныкталган болсо курамы ошону менен айып койгузулат дем тергөө көрсөтөт. Белгилүү экесек Жалал Абад облусунда COVID-19 илдетинен 167 жаран каза болду. Ал эми Сузак райондук жугуштуу оорулар бөлүмүндө пандемия башталгандан бери 50-дөн ашык бейтап каза болсо, анын 26-сы пневмонияга чалдыккандар. Бүбүсара Орозалиева, Шарзат Эгембердиев, 7-канал, Жалал Абад.